Баткенде мурдагы милиция кызматкерин өлтүрүп, денесин Ош облусуна таштап, унаасын Бишкекке алып келип сатып жиберген деп шектелгендер кармалды. Баткенде мурдагы милиция кызматкерин өлтүрүп, денесин Ош облусуна таштап, унаасын Бишкекке алып келип сатып жиберген деп шектелип 4 адам кармалды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 5 сентябрда саат 14:00 чамасында Карасуу районунун Төлөкөн айыл аймагына караштуу ит качкан жайлоосунан 20-25 жаштар чамасындагы эркек адамдын денеси табылган. Кийин анын өздүгү такталып, ал Баткен шаарынын 1986 жылы туулган тургуну Алмаз экени аныкталып, мурда ИИМдин уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкы башкармалыгында ыкчам топтун кызматкери болуп эмгектенгени белгилүү болгон. Кийин аталган кылмышка шектүү катары Баткен шаарынын тургундары 29 жаштагы УС, 26 жаштагы АН, 26 жаштагы ЖЧ, 33 жаштагы СК кармалган. Тергөө учурунда маалым болгондой, шектүүлөр 5 сентябрга караган түнү саат 4:00 чамасында Баткен шаарындагы соода түйүндөрүнүн биринде маркум менен биргеликте спирт ичимдигин ичишкен. Пикир келишпестиктен улам маркум менен бөтөлкөлөштөрүнүн ортосунда мушташ чыккан. Натыйжада маркумду сабап, колу бутун байлап, ага таандык Subaru Forester үлгүсүндөгү унаага салып, Ош облусунун Карасуу районунун Төлөйкөн айыл өкмөтүндөгү ит качкан жайлоосуна маркумду жылаңаштап туруп таштап кетишкен. Кийин алар унааны Бишкекке алып барып арзан баада сатып жиберишкен деп айтылат Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматында. Андан сырткары аталган маалыматта учурда шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга киргизилип, 97 берене адам өлтүрүү менен кылмыш иши козголуп, иши тергелип жатканы айтылат. Булак Супер Кейжи. Бишкектин Ак Ордо жаңы конушунда дайынсыз делип изделип жаткан 1,5 жаштагы кыздын жансыз денеси үйүнүн жанындагы дааратканадан табылды. Бул тууралуу 13 сентябрда Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда 12 сентябрь күнү Ак Ордо жаңы конушунун тургуну милицияга кайрылып, 1,5 жаштагы кыздын жоголуп кеткенин кабарлаган. Окуя болгон жерге милиция кызматкерлери барышып, издөө иштерин жүргүзүшкөн. Анын негизинде ошол эле күнү изделип жаткан кыздын жансыз денеси үйүнүн жанындагы дааратканадан табылган. Учурда тиешелүү материалдар топтолуп, териштирүү иштери жүрүп жатат деп билдиришти Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан. Буга чейин интернеттеги социалдык тармактарда 1,5 жаштагы Рабиянын изделип жатканы айтылган болчу. Булак Супер Кейжи.